Жамааттык медиа студиясы түз эфирин баштайт. Саламатсыздарбы? Мен атчуным Касиет Куанычбек кызы. Бүгүн студиябыздын коногу филология илимдеринин кандидаты, Кыргыз-Түрк Манас университетинин ага окутуучусу Гүлзада Астаналиева эжебиз конокто. Гүлзада эжебиздин чакырганыбыздын чоң жүйөлүү себеби бар. Себеби бүгүнкү күнү Кыргызстанда адабият күнү белгиленип жатат. Эже, алгач эле майрамыңыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Урматтуу көрөрмандар, түз эфирибиз Facebook социалдык тармагында өтүп жатат. Ошондуктан өзүңүздөр кызыккан суроолоруңуздар болсо, Гүлзада эжеге ошол жерге суроолоруңуздарды калтырсаңыздар болот. Биз сөзсүз жооп алып беребиз. Гүлзада эже, бүгүн Кыргыз адабияты күнү менен катар эле залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү белгиленип жатат. Бул күндү сиз кандай тосуп алдыңыз? Жакшы, негизи 12 декабрда Айтматовдун туулган күнүнө карата кыргыз улуттук адабияттын күнү болуп белгиленип жүрөт. Анан бүгүн мен азыр конференциядан келатам. Улуттук илимдер академияда Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институту анын жетекчиси академик Абдылдажан Акматалиевдин ошол адабият бөлүмүн башкарган Нурзина Исаеванын уюштуруусу менен эл аралык жаштар конференциясы болуп өттү. Жаштар дегенде бул жаш өзгөчөлүгүнө дагы эмес, Айтматовго жаңыдан киришип, жаңыдан изилдеп жүргөн жаңы изилдөөлөр тууралуу бир жакшы докладтар окулду. Ал жакта мен да өзүмдүн бир докладымды окудум. Абдан кызыктуу Азербайжандан, Өзбекстандан, Казакстандан, Россиядан дагы кайсы Туркиядан ушундай көп өлкөлөрдөн Айтматов таануучулар биригип, анан ушундай жакшынакай бир иш чарадан сиздерге туура эле келатам. Менин бүгүнкү күнүм ошондой жакшы бир саамалык менен башталды. Айтматов түгүн бүгүн кенч деп дагы өзүңүз дагы ушу иш чараларды айтып каласыз дагы. Бүгүнкү күндө ошо жаңы изилдөөлөр болду, жаш изилдөөчүлөр катышты деп атасы. Жаш изилдөөчүлөр ошо кандай өзгөчөлүктөрдү алып чыгышты? Абдан Айтматовду эми ар бир доор өзүнүн көз карашынан, өзүнүн призмасынан ошол учурдун, ошол мезгилдин маселелеринен алып чыгып карайт экен да. Ар бир доор өзүнүн жүрөгүндө, көйдөндө эмне маселе турса, ошого да Айтматов жооп бере берет экен. Бардык доорго бул адамзатка бир чоң бүтпөс бир көркөм мурас калтырып кетиптир да. Бүгүн мага кызыктуу болгон Азербайжандан Илдар, фамилиясын азыр унутуп атам, Илдар деген агайыбыз адабиятчы, Айтматовдун чыгармаларындагы мындай суфисттик көз караштарды дагы карап чыгыптыр да, толору улаганда. Бул дагы бир кызыктуу болду. Андан тышкары Өзбекстандан Айтматовдагы жанагы мифтик салттар, Өзбекстанда Айтматовдун таанылышы, кимдер изилдеп атат, кандай китептер чыкты, ушул сыяктуу бир докладтар болду. Казакстандан дагы изилдөөчүлөр болду. Жана интертекстуалдык Айтматов абдан көп тексттерге көп идеялардын синтезинен анан өзүнүн оригиналдуу бир идеясын иштеп чыкканда, негизи эле адабиятта негизи баягы алдыңкы гений жазуучуларды карасаңыз, алар жанагы адамзаттагы чоң чоң тексттерден, Библиядан, Курандан, башка тексттерден, Айтматов болсо Манастан, ушундай азыктанып идеяны ошол жактан издеп бир түрткү боло турган, бул бүт бардык жазуучуларга тиешелүү бир нерсе да. Анткени өсүш үчүн буга чейин, өзүнө чейин айтылган чоң чоң идеяларга суугарылышы керек. Ошондон мындай түрткү алып анан кийин өзүнүн чоң бир өзгөчө оригиналдуу болгон оюн айтат да жазуучулар. Мына ушул интертекстуалдуулук деген дагы жакшы бир темада айтылды. Андан кийин Болот Шамшиевдин, ошо Нурсултан Станалиев Борбор Азия университетинин ардындагы Болот Шамшиевдин Аккиме повестиндеги режиссерлук стили, режиссерлук чеберчилиги деген да жакшы доклад окулду. Анткени мен буга чейин кино боюнча көп изилдөөлөрдү мындай, мен өзүм адабиятчы болгондуктан көп изилдөөлөр көп эле, бирок ошол мага
Шамшиев кандай интерпретация кылган, кандай режиссерлук өзүнүн баягы эмгегин жарата алган, жана монтаж боюнча, стиль боюнча, айтор жана оператордук иш боюнча ушундай техникалык жана мазмундук идеялык жактан кандай иштеп чыккандыгы жөнүндө жакшы доклад болду. Айтор ушундай бир анан дагы айта турган нерсе, Кыргыз Түрк Манас университетинен Гөкчан Челик деген жаш окумуштуу, түркиялык окумуштуу Айтматовтун ата журттан эне журтка сапары деп. Демек Кыргызстандан Түркияга сапары качан башталган, ошол башталганда бир кантип улантылып келатат деген мыкты бир доклад болду. Мага дагы көңүлүм ушул доклад абдан жакты. Көрсө ал кезде совет мезгилинде Айтматовдун жаңы эле баягы Жамиля повести чыгып, анан аны Луи Арагон француз тилине которуп, ага сонун баш сөз жазып, ага афоризмге айланып калган дүйнөдөгү эң сонун баян деген баягы аныктамасын бергенден кийин түрк адабиятчылары, жазуучулары, котормочулары кызыгуусу пайда болуп, анан французча билген түрк баягы жазуучулары, адабиятчылар анан Айтматовду окуп, анан өздөрүнө ошону которо башташкан дейт. Ошондон башталган экен. Бүгүнкү күнгө чейин аябай көп котормолор болгон дейт. Бирок тилекке каршы түрк тилинде, кыргыз тили менен түрк тили бир тектеш тилдер болгонуна карабай, башка тилдерден которулуп тур да башында, анан башка тилдерден которулгандыгына байланыштуу бир мындай айрым нерселер мындай түз баягы Нукура өзүн оригиналдагыдай кыргыз дүйнөсүнө таандык мүнөздөгүдөй которулбай калган жерлерин дагы ачык айтып, ушул изилдөө негизинде айтыптыр. Бирок жалпы жөнүнөн Айтматовго болгон түрк жазуучуларынын, котормочуларынын, адабиятчыларынын абдан бир жигердүүлүк менен иштегени, Түркияда Айтматовдун өтө популяризациясы тууралуу бир жакшы мазмундуу баян болду. Ушу Айтматов, Айтматов деп айтабыз, бирок баягы Айтматов дүйнөнү кантип багынтты деген суроо дагы деле табышмак болуп келет да. Мынтип карасаң, катардагы эле адамдай, биз ооба совет доорунда жашады, өзгөчө доор болду ал учур, атасыз күндөр өттү, бирок ошол күндөр Айтматовго кантип таасир берип, ал кантип Айтматов болуп жетилди деген суроо бар да. Жакшы суроо эми бул. Ушул адамзаттын тарыхында генийлер жер тандабайт экен, жаралып калат экен да. Мен ушул улуу жазуучулардын өмүр таржымалын окуп отуруп кээде таң калам да, кээде ушул бир генетикалык жактан күчтүү бир баягы таланттуу белгилүү инсандардын үй бүлөсүнөн төрөлөт экен, кээде кадыресе эле жөнөкөй үй бүлөдөн төрөлүп калат экен. Айтматовго келсек, Айтматов Төрөкул Айтматов, Нагима Айтматова деген алгачкы кыргыз интеллигенттеринин үй бүлөсүндө төрөлгөн. Андан тышкары Айтматовдун жанагы мен негизи чыгармачылыгында үч нерсени байкадым өзүм. Бул балалыгы таасир этиптир. Айтматовдун чыгармалары мындай үч бутактан турат деп айтсак болот экен да. Идеялык негизден турат десекпи же. Балалыгы, балалыгындагы башынан өткөргөн, жөн эле балалык эмес, кийинки турмушудагы жеке турмушу десек, жеке тагдыры десек болот. Ушул жеке тагдырында жанагы орусча айтканда выстраданный да, мындай кантарынан өткөн, жүлүнүнөн өткөрүп, жан дүйнөсүнөн өткөн, ушул өзүнүн башынан өткөн, керт башы менен көтөргөн гана баягы маселелерди, турмуштук кайсы бир учурларды, көрүнүштөрдү, адамдарды ал тургайга таасир эткен. Ошолорду анан чыгармасында кандайдыр бир көркөм идеяга жетилтип анан айтып берет экен. Чыгарма качан гана баягы өзүңдүн ички дүйнөңөн сызылып чыкканда гана бир мыкты чыгарма болсо керек. Чындык ошондой, көркөм чындык ошондо мындай толук кандуу ачылса керек. Экинчиси, Айтматов абдан Манасты жараткан элдин ичинен чыгып аткандыктан Манас эпосу баштаган биздин оозеки элдик адабиятка абдан суугарылган, кичинесинен Карагыз апасы ага жомокторду айтып берген экен. Элдин ичинде жашаган, ошол Москвадан баягы атасы репрессиялангандан кийин Таласка барып туруп калганда, ошол оор мезгилде жана балалык өтүп атпайбы, согуш мезгилинде ал мектепти убактылуу токтотуп анан жанагындай иштерге
коомдук иштерге аралашып, элдин баягы жүгүн артып атат да. Анан ошондо элдин тагдырын, ошол көргөн азап тозогун өзүнүн көзү менен көрүп атат. Ошол нерселер анан ошол жана экинчи издеп айтып атканым, бул ошол фольклордук традиция абдан күчтүү. Манастан азыктанган жана академик Адылда жана Акматалиевдин макаласы, бир макаласы бар, табылга, силими табылга текст менен иштеп атып, Манас эпосундагы жанагы баланы кармап алалы, башына шири салалы деген сөз саптар. Ошол сыяктуу саптардан эле мына шири деген сөздү ушу Манастан көрүп, Манастан көп нерсе алса керек айтматов. Ал дагы изилдене турган нерсе да, тексттен бир идеяны алып, анан ошол идеяны кайра иштеп чыгып, аны башка идеяларга тепкич болуп улам чыгып отуруп, анан кийин эң жогорку тепкичке чыгып өзүнүн айта турган сөзүн анан айтса ушул дүйнөгө тарайт окшойт да. Жоктон эч нерсе жаралбайт да. Ушул негиз, идеялык негизи Айтматовдук ушул көркөм биздин оозэки кыргыз адабияты десек болот. Анан бул жанагы Манкурт легендасы, Найман эне, Найман эне легендасы, андан кийин Буга эне легендасы, ушул фольклордук мифологиялык негиз аябай күчтүү да. Андан кийин жалаң эле кыргыздык эмес, теги айым балык Нифке элинин турмушу жөнүндө сүрөттөп атып, жанагы Лувр өрдөгү жөнүндө легендаларды, эмне деген керемет легендалар. Анан күүлөр, кара кол бутон күүлөрү, бозинген ыйын күүлөргө менен баягы көркөм чыгарманын драмалык баягы чыңалуусун күчтөндүрүш үчүн ага бир көркөм параллелдикте, көркөм шарттуулукта бир ойду тереңдетип айтып берүү үчүн ыктуу колдонгон да. Ал эми үчүнчүсү, менимче ушу биринчи жеке тагдыры балалыгынын ичинде дедик, экинчиси ушу элдик адабият дедик, үчүнчүсү болсо менимче Айтматов дүйнөлүк философия менен дүйнөлүк адабиятты абдан казып окуган, мыкты билген. Ал жөн гана окурман катары эмес, изилдөөчү катары дагы, көркөм иликтөөчү катары дагы окуса керек. Анткени жөн эле окуп койбой, мына ошол башка идеялар менен өзүнүн идеясын байыткан десем болот да. Анткени мен кече жакында эле ушул коомдук илимдер боюнча сабактарга байланыштуу, өзүм берген сабактарыма байланыштуу журналистикада иштеп жаткандыктан азыр ушул конференцияда да ошону айттым. Жана Герберт Маркузинин «Одномерный человек» деген, бир өлчөмдөгү киши деген бир чыгармасы бар, 64-жылы жазылган. Мына ушул чыгармада бүгүнкү коомду ошол учурдагыдай эми бүгүнкү күнгө эле тиешеси бар индустриалдык коомдун жанагы биздин жана потребительский коом, керектөөчүлөр коому түзүлүп калбадыбы? Биз азыр баягы көзүбүз тойбой атпайбы эч нерсеге? Жанагы пропагандага, массалык маалымат каражаттарынын, жалпы эле медианын бизге берген жанагы таасири менен ойлонуп калдык да, өз алдыбызча ойлоно албай калдык. Бизге кереги барбы жокпу деп эле рекламага суарылып калдык. Эми бул Герберт Маркузе Франкфурт мектебинин өкүлү болгон. Негизи эле бул жалаң эле Герберт Маркузе эмес, жана Мартин Хайдегер жана башка философтордун ойлорун окуп отуруп, мен Айтматовдон ошого окшош ойду, бирок башкача бир чечилишке, башкача бир корутундуларга алып келген, бирок кайсы бир деңгээлде мындай созвучный болгон, үндөшкөн ойлорду көбүрөөк көп байкадым да. Анан ушул бул дагы философтордун, социологдордун, антропологдордун, коомдук илимдердин өкүлдөрүнүн изилдөө объектиси болуп келечекте дагы көп изилдөөлөр жүргүзүлсө керек. Анан ошол жанагы Герберт Маркузенин бир өлчөмдүү адамы мына ушундай адам экен. Бул өз алдынча ойлоно албаган, масс медианын гана ага берген маалыматтын негизинде ой жүгүрткөн. Азыр деген, азыр ошол заманда жашап атпайбызбы? Биз фейктер менен ойлонуп калдык. Фейк бизге эмнени айтса, ошону туура деп эсептеп, кайсыл жерде жалган, кайсыл жерде чын экенин билбеген заманда жашап атабыз. Анан Айтматовдун Манкурту деле башына шири киргизилген бул кандай чоң философия. Ал алдын ала тээк кылымдардан дагы биздин алдыда келечектеги кылымдарга жем таштай турган, ойгото турган, ойлонто турган бир чоң бир философияны бизге айтып кетиптир да.
ушул маңкурт деген нерсе бул жөн эле адаятчылардын изилдей турган бир маселеси эмес. Бул азыр бардык илимдер кайрыла турган, педагогдор, лингвисттер, тил илими, социологдор, философ, бардык илимдер кайрыла турган бир чоң маселе болуп калды. Ар бирибизге тиешелүү маселе. Бул Айтматов жазып койду. Ал кайсы бир адаятчылар үчүн эле керек деген нерсе эмес. Бул кадимкидей ар бирибиз ойлонуп турган. Чөнөкөй карапайым адамдан окумуштууга чейин ошол эле техника, технология жаатында азыр программисттер көбөйүп атат, аябай араан ачылып ушул тармакка жаштарыбыз тартылып атат, кыз балдарыбыз, эркек балдарыбыз дагы. Ошолор да ойлоно турган чоң маселе да. Анткени Айтматов бул маңкуртчулук идеясы бүгүнкү дүйнөнү жоготуп албаш үчүн, бүгүнкү жер жүзүн, планетаны түгөтүп албаш үчүн, өзүбүздү адам катары жоготуп албаш үчүн эң сонун бир бизге ойготуп турган бир маякта айтып берген да. Анан жанагы менимче ушул маңкурттуу идеясына Айтматов бир күн эле келе калган жок. Ал ушул идеяны тетиги Гүлсараттан бери айтып келсе керек да, эми тааныбай да ойлонуп жүрөт го, эмнеге мындай болуп атат, эмнеге мындай, эмне үчүн деп аябай ойлонгон, аябай карама каршылыктуу, коом жөнүндө, дүйнөнүн өнүгүшү, коомдун өнүгүшү жөнүндө, өлкөнүн өнүгүшү жөнүндө ошол жерден башталат да негизи. Мындай саясий, социалдык маселелер десек, андан кийин аккемеде, андан да тереңирээк кетет, андан да тереңирээк. Биз өткөнүбүзгө угатып атабыз да, өткөнүбүзгө угатып атабыз. Анан жанагы момун чал эски элдик маданият менен баягы өзүнүн иденттүүлүгүн баягы сактасын деп баланы тарбиялап коюп, анан ошол бала жанагы модернизацияланган коомдо, эгерде ошол жана кордондогу үч үй бүлөнү ошол коом деп метафоралык негизде алсак, анда ошондо жашап кете албай атат да. Жашап кетүүгө мүмкүнчүлүк бербей калдык да. Ушул тууралуу ойлорду андан ары өнүктүрүп келип, анан кийин тиги Кассандра тамгасында, кыяматында, андан кылым карытарында, мына ушул айрыкча ушул кылым карытарында маңкурт деген чоң идеяга өстүргөн да. Ушул акырындап менен башталып отуруп эволюциясы ушул менимче кийинки чыгармаларында уланды. Андан акырында ушул Тоолор кулаганда деген романда ал дагы бир андан да нары да тереңдетилди десек болот. Бул болсо жана маңкурттагы Сабитжан, маңкурту сыяктуу бүгүнкү күндү маңкурту болуп сүрөттөлгөн Сабитжан Кеме повестиндеги жанагы Сейдахматтын образынан элементтерин көрсөк болот да. Ойноп күлүп жүрөбер, анын ырлары ошондой, айтор ушул сыяктуу бир кызыктуу ойлорду каза берсе иликтөөчүлөргө, окурмандарга чоң бир дүйнө да түгөнбөгөн. Ушул сиздин жообуңуз менен катар эле бүгүнкү күндө ошо кыргыз коому дагы Айтматов сыяктуу дагы бир калемкерлерге, жазуучуларга муктаж болуп турган учур байкалат да. Кандай ойлойсуз Гүлзада эже, эмне үчүн ушу бүгүнкү күндө мындай жазуучулар бир популярдуу болбой жатат да? Бүгүнкү күндүн өзүбүздүн жазуучуларыбыз бар. Негизи кыргыз адабияты да күчтүү. Биз Айтматовду ушу адабият күнүндө көбүрөөк айтабыз. Ушу ал тургай адабият күнүн башка күнгө жылдырып коелу, Айтматовдун көлөкөсүндө калып атат деген да пикирлер айтылып калып атат. Албетте Алкул Осмонов поэзияда, албетте Сүйүнбай Алиев, Жусуев, Мамытов, Кожомбердиев, Сагын Акматбекова, новатор акын деп айтсак болот. Анан тарыхый романдын классикалык үлгүсүн жараткан Төлөгөн Касымбеков, кыргыз элинин өткөнүн көркөн бир тарыхын, тарыхый роман болбосо дагы этнографиялык, антропологиялык бир тарыхын бизге таштап кеткен. Ал кезде фотография, камера деген болгон эмес да. Ошол Сыдыкбековду айтсак болот. Сыдыкбековдун чыгармалары, том-том чыгармаларын окуп турган ошол кездеги, илгерки мезгилдеги көптөгөн бир кыргыз элинин турмушунан алабыз да маалымат. Анан Кубатбек Жусубалиев модернисттик адабияттын негиздөөчүлөрдүн бири десек болот. Мурза Гапаров, эми булар мурунку 60-жылдарда чыккан күчтүү топ болчу. Андан кийин бүгүнкү күндө деле учубуз кур эмес. Мына Султанаевдин акыркы күндөрү эки романы чыкты.
Can Jaza жана Топон деген романы. А Can Jaza болсо биринчи жолу кыргыз адабиятындагы сюрреалисттик роман. Бул дагы кыргыз адабиятына бир жаңы көрүнүштү, жаңы бир кырды алып келди десек болот. Жаңы бир менимче бир багыт кетти. Аркасынан дагы башкалар келсе керек, бул багытта жазылган. Андан кийин поэзияда, дагы прозада менимче Мелиса Бакиров бүгүнкүндө көз жетирүү, анын чыгармалары бар. Андан кийин жана Көкөй кести селемне деген чыгармасы, андан кийин келип Арслан Кочиев абдан кийин кошулган жазуучулар болуп эсептелген тадаятка, бирок ошол эле Мисмилтрик деген биринчи эле романы мага аябай, мен ал жөнүндө дагы жазгам, 16-жылдагы Үркүндү башкача кырдан ачып берген, стилистикасы дагы өзгөчө болгон жазуучу. Андан кийин Чыңгыз жана Бакшы жана Чыңгыз хан деген романын жарык көрдү. Бул дагы өзгөчө стилде жазылган чыгарма. Анан поэзияда жаштар келе атат албетте, мен жана Нарсул Кургубаеваны баса белгилейт элем. Баягы миграцияда жүргөн, Москвада жүрүп жазган, Москвада Горький атындагы адабий институтту бүтүрүп ошол жакта калыптыр иштеп, анан ата мекен темасын кайра баштан кырдан башка кырдан ачып берип атат. Нарсулуда момундай пафостуу, момундай граждандык поэзия эмес, анын табияты өтө лирик, өтө өлбүрөгөн бир лирик акын. Бирок ошол лиризм менен эле ата мекен деген адам үчүн эмне деген чоң суроого поэзиясы менен жооп берип атат да. Алыстагы ак жарык деп атындагы ушул ак жарыкты ата мекен катары берген экен. Ушундай көп бизде, жакшы эле эми сандан сапатка аябай көп. Мына эгемендик жылдар эле кечээ Ай Дегенбер деп айтып атат филология бөлүмдөрүнүн доктору. 90 роман жазылыптыр эгемендик мезгилинде эле. Бул эмне деген нерсе? Анын ичинде тарыхый романдар көп. Башында тарыхый романдарды көп жазышты, анткени баягы тарыхтын ак тайбарактары совет мезгилинде жабылып айтылбасын деген тарыхый окуяларды жана тарыхый байманап деп кулак деп жаап койгон, архивге бекитип койгон ата бабаларыбыздын тарыхын кайрадан алып чыгышты да. Улуттук лидер издөө бир далалаты дагы болду окшойт. Андан кийин жанагындай модернисттик, постмодернисттик багыттагы дагы романдар жарык көрдү. Поэзияда жаңы нерселер болуп атат. Айрыкча кыздар поэзиясы башкача келип атат. Жаш жигиттер көп болуп атат. Бул менимче ушундай сандык сан жагынан көп болуп атпайбы? Илгери совет мезгилинде 60 эле роман жарык көргөнбү? Ушундай экен. Эгемендиктин 30 жылдын ичинде 90 роман абдан чоң мезгил, чоң көп да. Бул эми эркин болуп калды, типография көп. Ушундай нерсе менен да түшүндүрүлсө керек. Бул кезде идеология бар эле. Кээ бир ушул адабиятчылар да, ушул акын жазуучуларды албетте сынга албай койбойт да. Бүгүнкү күндө ошо жазылган чыгармалардын көпчүлүгү баягы макулатурага эле кетчүдөй чыгарма болуп калып атат деп сындагандар да бар да. Кантип сапатка өтсө болот? Эми сапатка өтүү деген бул азыр эми жанагы мектептерде дагы адабият кандай окутулуп жатат деген маселе бар да. Бул бири. Анан мен баягы ойлойт элем, ушу 90 жылдар аябай оор мезгил болду. Бир саясий түзүлүштөн экинчи саясий түзүлүшкө өттүк, экономикалык түзүлүшкө өттүк башка. Анан менимче ошол мезгил жазылыш керек эле, прозада айрыкча жазылышы керек эле. Ал тема дагы деле өзүн күтүп атат. Мисалы Улуу Ата мекендик согуштагы кыйынчылыктар кийин Айтматовдун чыгармаларында, башкалардын чыгармаларында ачылып берилди да. Анан ошондой бир мындай адамды бүтүндөй коомду бир шоковый состояниега келтирген, шоковый абалына келтирген экзистенциалдык бир абалга, өлүм менен өмүрдүн чегине, же болбосо кыйынчылык, өттө бир кыйынчылыктар болгондо бул искусство ошондой темаларды жакшы көрөт өзү. Искусство трагедияны аябай жакшы көрөт да. Анткени мыкты чыгармалардын көбү трагический бир мотивде жазылат көбүнчө эле. Ушундай анан ушул карама каршылыктар, драмалык учурлар, ушул 90 жылдардагы тема ачылбай калды эмнеге экенин айтуу кыйын.
Бирок менимче ар бир жазуучу же болсо акын өз алдынча издениш керек. Айтматов деле өз алдынча изденди. Албетте аны доор жаратты, аны тагдыр жаратты, жазуучулук тагдыры болду. Бирок ошондой тагдыр кийинки жазуучуларда деле болду. Бирок изденүү маселеси ушул нерсе мен мындай чыгармачыл адам кеч кездениш керек да, кеч кездениш керек. Жана мен айткандай башка түрдүү чоң-чоң идеяларды окуп, ошолорду сиңирип өзүнө, анан өзүнүн жүрөгүндө сактап жүргөн баягы идеясын ошолор аркылуу кайра көркөм баяндап бериш керек да. Бул оңойчулук менен баягы карандай талант менен эле чыгып кетүү кыйын да бүгүнкү күндө. Мен ушундай жооп берет элем. Гүлзада эже, азыр биздин эфирди Facebook аркылуу көрүп жаткан көрөрмөндөрдө да суроо бар экен. Быйыл Айтматовдун туулган күнүнө карата кандай онлайн иш чаралар күтүлүп жатат деп. Эгер кабарыңыз болсо, балким барып катышууга мүмкүн болсо. Эртең Илимдер академиясынын алдында Айтматовдун эстелиги ачылат экен. Андан тышкары жазуучулар союзу дагы эртең ушул опера балетте жазуучулар союзунун негизинде маданият министрлиги менен жолугуу биргеликте ушул дагы бир иш чара өткөрүп атышат. Мен ошол мени чакырып калган иш чараларды эле билем. Анан кийин ар бир университет, азыр ошол университеттер, колледждер, мектептер онлайн форматта чакырып атышат, өткөрүп атышат Кыргызстан боюнча жер жерлерде. Кече Ошто дагы конференция болуп атат деп анда көрдүм. Илимий конференциялар, жөн эле жолугушуулар, акын жазуучулар менен жолугушуулар болуп эле атат. Ал жана социалдык тармактарда дагы жарыялар болуп атат, ачык эле эмеде доступта турат, окуса болот. Дагы бир суроо бар экен, токтолуп кетели. Аймактардагы жазуучуларды өнүктүрүү колдоо үчүн кандай иш чаралар бар? Анткени алыскы айылдарда жакшы чыгармаларды жазган акын жазуучулар бар, бирок алар кантип өнүгүү жолун билбей жатышат деп жазыптыр. Мен ушуга мынтип айтар элем, азыр аябай оңой өнүгүү популярдуу болуп кетиш, анткени бизде интернет деген чоң айдын бар да. Илгери менин ырымды баспай койду, менин китебимди чыгарбай атышат деген нерсе бар эле да. Мени радиого чакырбай атат, мени телевидениеге чакырбай атат. Жок, андай чектөө жок. Азыр интернеттен эле мен дагы өзүмдүн китебимди ыр жазам. Негизи мурда көп жазчумун, эми азыр көбүнчө илимге ооп кеттим. Анан ырларым турчу да, анан китеп кылып чыгарсам ким алат? Азыр китепти да көп сатып алышпай калды. Анан өзүм карасам, акындар ырларын чыгарып анан кийин кол тамга жазып бекер таркатышканын көрөм да. Мен да өзүм китеп чыгарып жүрөм, анан көбүнчө эле бекер таркатам. Аз эле өтөт, аз эле өтөт. Анан эми биз өзү аз калкпыз да, аз сандуу калкпыз. Анан анын ичинен окуй тургандар, анын ичинен адабиятка кызыккандары аз болуп калат экен да. Көп миллиондогон калк болсок, миң китеп, эки миң китеп кеп эмес болмок да. Анан интернетке эле өзүм студиядан жаздыртып, монтаждатып, анан кийин коюп койсом, ошол жактан кайра көбүрөөк угуп атышат да. Угуп анан соц тармактан да жазып калышат. Мен деле ошол айылда эмес, ушул шаарда туруп эле ырларымды таратуу, жайылтуу маселеси бар болчу менде делечи. Анан ал туура китепти эми ал каражатка чыгат китеп, анан аны кантип таркатам, кантип сатам деген маселе бар эле. Азыр эми эгерде окубасаңыз деле аны жанагындай Facebook баракчасына жакшынакай кылып жасалгылап ылайыктуу иллюстрация коюп койсоңуз, кызыктырып койсоңуз өзү эле кете берет. Бул боюнча көп эле акындар түшүнүштүп атат азыр. Мен өзбекстандык акын жазуучулар менен дагы Facebookта дос болуп алардын дагы барактарына, баракчаларына көз салып турам. Алар да ушундук, анан телеграм ачып алышыптыр, мени да телеграмдарына жүктөп койгон. Мен азыр акыркы күндөрү ошо өзбек акындарынын телеграмдарына көп жүктөлгөнгө мен жалаң эле өзбек адабиятында кандай бир эмелер болуп атат, ошол жөнүндө маалымат көбүрөөк келип атат да. А кыргыз акындарынын телеграм каналын көргөн жокмун, балким бардыр. Телеграм каналы ачып алса болот, өзүнүн аудиториясын чогултса болот. Бүгүнкү замандын агымы менен бирге жүрүүгө чакырасыз. Ооба, ошондой эле болуш керек. Биз сиздин ырларыңызды дагы YouTube каналдан, Facebook баракчалардан угуп калабыз. Чындыгында аябай монтажды, үндүн берилүүсү чындыгында аябай кубанычтуу сезилет да.
Азыранда ошо ырларыңыздан окуп берүүңүздү суранабыз. Макул. Мен бүгүнкү Айтматовту жоктоо деген ырымды окуп берейин. Бул YouTube каналдарында дагы бар. Айтматовтун көз өткөндө жазылган эле, эми Айтматов өлгөндө көз өткөндө ыйлабаган кыргыз баласы калбаса керек. Мен ошондо дагы аябай ушул нерсени аябай оор кабыл алдым. Анан ушул жаралды эле ошол кезде. Айтматовту жоктоо. Тоолор ыйлайт кулап ташы, кулап куму. Тоолор ыйлайт күңгүрөнү айтып муңун. Улуу сөздүн о эми устаты жок, улуу журттун карманган туткасы жок. Дүйнө салды кемеңгер уулум, кыргыз ыйлагла тоолорум айтып кошок. Тоолор ыйлайт булутка башын жөлөп, тоолор ыйлайт аскалар күңгүрөнөт. Кара сөздүн калемгер тулпары жок, Манас ата таптаган шумкары жок. Дүйнө салды адамзат, ойчул уулум, ыйлагла тоолорум айтып кошок. Бийик эле калбааттуу зоолорундай, улуу эле кыйырсыз тоолорундай, Жамиладай келиндер жоктобаны толгон айдай энелер ыйлашууда. Даниярдай уулдары улутунуп, казан каптай карылар муң башында. Тоолор ыйлайт, том сортуп теребелди, ыйласалар муң басат жеренени. Кай берендер караандайт адамдарга жетимсирей так кеме күткөн бала. Жээкке урунуп жан кыйып жатат киттер аза күттү таш чайнар ак барада. Тоолор ыйлайт, тоолорум ыйлагла кулаганда тоолордой улуу инсан акактай бул көз жашты тыйбагла. Булут көчтү төөңдөн куттуу журтум, күркүрөөнүн тартылды суулары да, кошок кошсун катарлаш өргөөңөрдө жан дүйнөсү аселдей кыздарыңда. Бир уч элдин багына бүткөн эле ала тоону жаңыртып жоктоо ырын ыйлагла тоолорум ыйлагла. Чоң рахмат, чындыгында эле жана сиз айткандай бир уч элдин багына жаралган кыргыз десе Айтматов, Айтматов десе кыргызды тааныйт деп бул сөз аябай көп жаңырып келет эмеспи. Анан бүгүнкү күндө ушундай Айтматовдой уулдарды тарбиялаш үчүн биздеги коом эмне кылышыбыз керек? Бул аябай кыйын суроо. Мунун бир рецепти барбы жокпу билбейм. Бирок Айтматовдун атасы жөнүндө окуп атабыз. Айтматовдун «Балалыгым» деген китебин окуйбуз. Андан кийин Роза Айтматованын китеби чыкты. Кийин интервьюларын окуп калабыз. Анан ошондо кандайдыр бир ошол үй бүлөнүн бир бөтөнчө өтө бир билимдүү билимдүү деген нерсе ал мейли ал өз алдынча, бирок мындай адамдык сапат Айтматовдун жанагы канткенде адам болот деген суроонун негизинде баарлашкан, ошонун ошол принциптер менен жашаган адамдар экенин көрөсүң да. Анан жанагы бир гана үй бүлөсү эмес, ушул айылдагы адамдарды дагы көп эскерет. Ошолордун Айтматовго кылган мамилеси, ушул турмушту үйрөнгөнү, ошолор аркылуу турмушту тааныганы, анан адамдарга жасайм деген жакшылыгы, ушул жакшылык негизи Айтматовдун ушул гуманист деп коебуз го, жакшылык ушул Айтматовдун туу кылып көтөргөн нерсеси болчу да. Менимче азыр жөн эле улуу Айтматовдай бир улуу инсан эмес, андайын баары эле антипче көрбөйт экен тилекке каршы. Жөн гана адамды тарбиялаш үчүн жакшылыкты таанытыш керек го дейм. Жакшылык деген эмне, жамандык деген эмне? Бул ушул нерсени жөн эле сүйлөй берип эмес, өзүбүз ошол нерсеге, биздин чоң мугалимибиз бар да Айтматов деген. Бул биздин улуу мугалимибиз, кыргыз элинин мектепте окуйбуз. Мисалы башка элдин мектептеринде Айтматов окулбайт. Анан окулбашы мүмкүн, окулушу мүмкүн да. Ал эми Россияда окулат, Түркияда окулат, боордош түрк элдеринде окулушу мүмкүн. Анан бирок эми биздин ушул
Çoğun baylığız biz mektepten baştap, göz açıkandan baştap. Men esimde jok, Aytmasovdu kaçan tanıganım. Takır esimde jok. Al ушу эне сүтү менен кошо келгенде эле да анан биздин ошондой улуу мугалимибиз бар. Айтматтын чармаларын окутса, ар бир атени окутса, мектепте мугалим жакшыраак кызыктырып окутса студенттерине, окуучуларына. Анын маани маңызын түшүндүрүп берсе, ушун өзү эле чоң тарбия болот болуш керек менимче. Чоң рахмат. Гүлзада же сиздин жогордагы колжу аябай жакшы бир поэзияны жаратып, атмосферасын жаратып койдуңуз да, дагы бир ырыс сурансак сизден. Макул. Мен негизи поэзия бул жана орусча айтканда состояние души. Кандайдыр бир учуруңду гана сүрөттөп коесуң да, мен негизи ырларымда көбүнчө ушундай экен. Өзүм дагы азыр мурда жазган ырларымды азыр карасам ушундай нерсе көбүрөөк экен да менде. Анан окуп берейин. Бул жерде сиздин ырлар даяр болгучу дагы ошо сиздин ырларыңызга кызыккан адамдар сиздин ырларыңызды кайдан табааларын айтып кетейин. YouTube каналында онлайн университет платформасын алкаганда Гүлзада Станалиеванын акын жазуучулардын башка ырларын, өзүнүн жеке ырларын окуган видео жыйнактарына көрүп аласыздар. Бир ырды окуйун. Коктуда жалгыз биздин үй, чымчыктар салат түркүнгү, түрүлүп агат сай жакта тамчысы мүрөк дайрасы. Алма бак тегиз шуудурайт, алма багарты мүрзөлөр, баары коз жандуу, бүт жашыл, томсорогон жалгыз боздөө. Жайылган малды кайрышып, өтүшөт окуп куранды, эркин биз эми дегендей мүрзө жакта айым шамалдуу. Коктуда жалгыз биздин үй, коркушат жаңы келгендер, бул үйдү жаман көздөрдөн коргогон ошол мүрзөлөр деген ыр экен. Андан кийин дагы бизде көп бай мекендештерибиз миграцияда жүрөт. Мен дагы ушул ИНИМЕ деген ырым бар эле. Кыш келатат, суу тоңуптур бүгүн түн, уктай албай темир мешке от жактым. Шүгүрчүлүк кыйналбадык биз мында, канттиң экен суугу катуу сен жактын. Сыртты коюу туман басат, суук түшсө түгөл эмес али жылуу кийимдер, эч нерсе эмес ичиндебиз өз элдин, бөтөн жерде кыш кызгаарда сен канттиң. Бул кышыда өтөт кыска өмүрдүн, жаз да келет жаңы үмүт жандырып, алып калар кармап калар эмне бар кыштан жаздан дег өмүрдүн жазгырып. Чоң рахмат, аябай сезимдерди ойготкон ырлар экен чындыгында. Урматтуу угармандар, биз Жамааттык медиа студиясында Гүлзада эже менен бүгүнкү Айтматов күнүн жөнүндө талкууладык. Ошондой эле адабияттын учурдагы абалына сапар алдык. Жамааттык медиа студиясынын түз эфирлерин иш күндөрү Facebook баракчабыздан көрө аласыздар. Ошондой эле YouTube каналындагы Жамааттык медиа каналдан жана Кыргыз медиа чекит сайтынан элет жергесиндеги акыркы жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Анда бүгүнкү күндөгү түз эфирибизди Гүлзада эжеге дагы бир жолу майрамыңыз менен деген сөз менен жыйынтыктайлы. Чоң рахмат эже эфирге келгениңизге. Чоң рахмат, майрамыбыз бирге болсун. Адабият күнү бул бардык кыргыз калкынын, элинин майрамы. Чоң рахмат.